Урматтуу Ажо Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, биз теңдик айылынын тургундары бүгүн ушул уулубуз Алмазбеков Имандын туура эмес каралоо жүрүп жаткандыгына байланыштуу сиздерге түз байланышка чыгууга аргасыз болуудабыз. Себеби бул баланы бир жактуу каралоо жүрүп, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү деп ар кандай массалык маалымат каражаттарында дагы айтылып жатат да, бир жактуу каралоо болуп. Ушул каралоону негизсиз деп эсептейбиз. Себеби эгерде ал бала уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү болсо, бул жерде жашамак эмес. Келип үй жайында эле укук коргоо органдарынын кызматкерлери келип, тийиштүү адамдар келип көрүшсө болот. Аны эч кандай кылмыштуу топтун мүчөсү деп айтууга эч кандай негиз жок. Ошондуктан бир жактуу жүрүп жаткан каралоону туура чечип берүүңүздөрдү жалпы теңдик элинин атынан суранабыз. Ассаламу алейкум. Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Ташевич. Биз Нарын областы Кочкор районунун теңдик айылынын тургундарыбыз. Биз ушу сизге кайрылуубуздун себеби, биз ушул азыр маалыматтарга карап тарап жатат, ушундай Кыргызстанда ушул акыйкатсыздыктар болуп жатат да. Ушул жерде биздин кайрылуубуздун себебибиз ушул Алмазбеков Иманды каралоолор болуп жатат. Уюшкан кылмыштын топтун мүчөсү деп ушундай туура эмес маалыматтар тарап кетиптир. Ошол Алмазбек Иман 100 гектар жерди базып алган деп ушундай уюшкан кылмыш топтун мүчөсү деп каралоо болуп жатат. Эми биздин кайрылуубуздун себебибиз, биз ушундай ынтымактуу тынчтыкта жашап жүргөн элбиз. Биздин кайрылуубуздун максаты, бул себеби мындайча болгон. Биз ушул былтыркы жазында өзүбүз ушул теңдик айылы жыйналыш кылганбыз. Ошол жыйналышта биздин ушул үрөн чарбабыз отчет берип, көп адамдар чогулганбыз. Ошол жыйналышта өзүбүздүн аксакалдарыбыз ушул Каражылга деген жер бар. Карагызыр өрөөнүндө нарындыктар пайдаланып жүрөт. Ошол теңдикке караштуу 400 гектар жер бар. Ошону ким иштете алат, барып иштетсеңер болот деп жаштарга кайрылган. Эми ошол жыйналыштын негизинде жаштарга чечип бергенбиз. Ким иштетсе иштетет, ошону Алмазбек уулу Иман жаштар уюмунун төрагасы, ошолор биз иштетебиз, анда колдоо көрсөтсөңөр даярбыз деди. Эми ошол балдар өздөрүнүн ошол жаштар барып, ошол жерди 1 жылга арендага алышкан. Жайыт комитетинин чоңу да келген, башчысы. Ал жер эч качан базып алган эмес. Ал жер эч качан 49 жылга чечим чыгарылбайт. Ал жерди бузуп эмесин ар пайдаңа болбойт экен. Ал жерди тозуп, мындай суу сугарып, чөп кылып чаап алганга гана уруксаат бар экен азыркы мыйзам боюнча. Эми бул балдар жаштар мыйзамдын негизинде, келишимдин негизинде 1 жылга алып, ошол жерди тозуп, иштеп, жаңыдан иштеп барашкан. Эми ушул бир жыйналыштын негизинде ушундай түшүнбөстүктөр болуп кеткен, талаш тартыш болуп кеткен, эч кандай уруш талаш, эч кандай коркутуулар болгон эмес. Ушул жерде теңдик айылынын болгон тургундары катышууда. Эч бир баланы ал балдар жаштар коркуткан эмес, сөккөн эмес. Эми болгон түшүнбөстүктөр болуп кеткендир. Эми ушул бир тараптан каралып атат. Ушул уюшкан кылмыш топтун мүчөсү деп ушул Алмазбеков Иманды каралоолор болуп жатат да. Ошону адилеттүү карап бериңиздерди сиздерден өтүнөбүз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ошондой эле жалпы могу жерде чогулган элдин атынан, ошондой эле апалардын атынан, ошо жаным күйгөн үчүн, жүрөгүм ооруган үчүн, ушул баланын акыйкатсыз камалып жатканына ушундай бүт жалпы энелер жүрөгүбүз ооруп атат. Бул бала чындыгында айткандай Москвадан тиякта мигрант болуп иштеп жүрүп келгенден кийин эле ошо көчөгө свет коюп, эми ошону көчөдөгүлөр баары тең акча чогултуп ушундай свет койдуруп алалы деп ошо койдура албай жүрөбүз. Ошого жалгыз өзү бүт свет койдуруп жакшынакай кылып туруп көчөнү жаркыратып койгон. Ошонусуна биз эле ушундай алла ыраазы болсун деп балага ушунчалык ыраазычылык билдирдик эле. Ана эл үчүн күйгөнү, бул бала өзү дин жолунда жүргөн бала, Кудай жолунда жүргөн бала. Анан ушундай ишке эч убакта барбайт деп ойлойбуз. Азыр мен чындыгында мына мугалим болуп иштеп жүрүп пенсияга чыктым. Биз канча балдарды тарбиялайбыз деп
каражаныбызды карчырып иштеп жүрдүк. А бирок ошол мезгилде дагы канча тентек балдар канча чыкты. А бирок могу биринчи азыр мен ушу пенсияга чыгып ушул жашка келгенди мен түшүнүп атам. Дин тарбиялайт экен. Элди, балдарды дин тарбиялайт экен. Мына дин жолуна түшкөн балдар ушунчалык ыймандуу балдар. Мен ошондой түшүнөм. Кудайдан коркот экен. Алла Тааладан коркот экен. Мына Кудай жолунда жүргөн биз айтып атабыз. Бул бала да ошо Кудай жолунда жүргөн бала. Эч убакта калп айтпайт. Эч убакта кара жолго түшпөйт. Муну ишендирип эле айтып кетүүгө туура келет. Энелик мээрим менен жүрөгүм ооругандан айтып атам ушуну. Анан эми ушул камакта жатканына баарыбыз тең ушунчалык сай сөөгү сыздап атат. Эмне үчүн ошону акыйкаттык жол менен чечип бере турган жетекчилер жок? Эмне үчүн ошо жетекчилер жакшылап карабайт? Мына Садыр Нуркожоевич, эл үчүн иштеп атасыз. Эл деп күйүп, бүт эл акыйкаттык жол менен иштеп атканыңызды эл түшүнүп атат. Эми арасында ар кандай элдер болот экен да, баягы беш кол тең эмес. Баягы элдин арасында көп сөздөр болот экен, туура эмес сөздөр болот экен. Ошондой туура эмес сөздөргө жол берип, жанагындай туура эмес сөздөрдү айткандарды көрүшүбүз керек, айтышыбыз керек. Ошон үчүн бул баланын чындыгында жакшылыктарын, момундай эл үчүн иштеп атканын, жаштар деп жаштарды бүт баарын чогултуп алып, өзүнчө бир тиги кичинекей здание тургузган. Ошол зданияга жаштарды чогултуп алып, андан кийин өзүнчө мурунку бир эски мечит бар эле. Ошол мечиттин ичин спорт зал кылып балдарга уюштуруп, спорт зал кылып ошол жерде кечинде балдар спорт менен заниматься этчү. Анан ошолордун баарын жаштарды уюштуруп жүргөн баланы, момундай эл үчүн иштеп жүргөн баланы каралап туура эмес. Assalamu alaikum, урматтуу теңдик айылынын жаштары, аксакалдар, бир туугандар, бүгүн ушул баарыбыз биригип ушул иман инибиздин колдоо максатында ушул экини бир 2-3 аксакал биригип алып каралап, ушул 2-3 аксакалдын каралоосу менен ушул инибизди да бир Мусаев Али деген жигитти жөн жерден каралоо болуп атат. Бул жерде түшүнбөстүктөр болуп атат. Могул жерде теңдик элинин бүгүн чогулуу максаты ушул 2-3 аксакалдын сөзүнөн да жогору болуп турат. Ушул канчалаган эл чогулуп атат, жаштар чогулуп атат, аксакалдар, мынакей аксакалдар чогулуп атат. Эгер ушул инилерибиз ан бала болсо ушунча эл чогулат беле, колдоп берет беле. Ушулар көчөгө баса албай калдык деп айтып атышыптыр. Мулларын бар деген калпка жатат. Эч кандай андай коркутуу, үркүтүү деген жок бул жерде. Интернет булактарына, соц сеттеринде урматтуу журналисттер, урматтуу массовый маалыматка жазып аткандар мындай бир маалыматты тастыктап алып туруп жазсаңар деп суранабыз. Ушуну бир тараптуу эле каралоо деген бул болбойт. Мына иман инибиз ушул жерде теңдик айылынын активист жигиттери болчу, жаштардын төрагасы болчу, ушул жерде жакшы иштерди кылып жүргөн. Мына могул жерде оң жагыбызда турат спорт зал, ушул экинин дагы салынышына чоң салымдарын кошуп келаткан балдардын бири болчу. Анан ушундай жигит эмне үчүн барып алыптыр? Бирөөнүн жерин басып алат, кантип басып алат ушуну? Ушул жөн жерден каралоо болуп атат да. Анан ушунун азыр камакта жаткан инибиздин сот процессин, ушул териштирүү немелерин баарын тең ушул акыйкаттык менен карап, ушул күч органдары дагы бир тараптуу эмес, бир 2-3 аксакалдын арызы менен карабай, могул жерде элдин үнүн укса, эл эмне деп атат, могул жерде канча деген элдин үнү турат мына могул жерде. Ошолордун баардыгын таразалап мындай туура чечим чыгарса деп ойлойбуз.